Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, арбаңыздар. Бүгүн силер менен болчу маек бул Кыргызстандан чек арадан чыга албай калган мекендештер боюнча болмокчу. Сөздү баштаардан мурда биздин YouTube каналга катталып коюңуз, досторуңуз, туугандарыңыз менен бөлүшүп коюңуз. Себептеген мигранттарга керектүү, мекендештер керектүү эң акыркы жаңылыктарды ушул жерден ала аласыздар. Урматтуу мекендештер, жакшы жаңылыктардын бири десем дагы эле жаңылышпайм. Кудай буйрса 2024 жылдын 22 январдан баштап Кыргыз Республикасынын сот аткаруу статусунун өзгөрүү кирди. Кыргызстанда эгерде мекендештердин карыздары болуп, айдоочу штрафтары болсо, айыптары болсо, же мурда насият алып туруп, ошону насыяны жаап, бирок штрафтары калып калса, анан кийин флажок деп коет, чыгууга чектөө киргизип коет, чет элге чыгууга аэропорттон чыгып атканда. Ошону аэропорттон 20 мүнөт, жарым сааттын ичинде төлөп, баарынан кутулуп алсаңыздар болот. Бүгүнкү күндө тыйын которуу маселесинде Банк Мир Привилегий деген жаңы приложение ачылды. Жаңы ачылган себептен эң ыңгай шарттарды түзүп берип атат. Кыргызстанга Бай Түшүм деген банкка сом менен, доллар менен жана рубль менен которуп, эң жакшы курс менен алсаңыздар болот. Мен ссылка менен киргизип коем, QR коддон көчүрүп алсаңыз болот, ссылканы да көчүрүп алсаңыз болот. Ошо приложение аркылуу кирип эле мекен деген промокодду жазсаңыз, силерге 0,1% эмес, которуу андан арзандатылган жакшы пайыздарды кылып берет мекендештер. Жаңы ачылган себеп менен ошол үчүн эң ыңгайлуу шарттарды түзүп берип атат. Промокод мекен дегенди унутпагыла. Эгерде ушул эле приложение менен силер Өзбекстанга тыйын которсоңор, анда промокод Узбек деген, мен азыр жазып коем, Узбек деген промокодду киргизип туруп, Өзбекстанга дагы которсоңуздар болот мекендештер. Эгерде убактыңар болсо, аэропортко барган чакта түндүк деген система бар, мобильный приложение, мен азыр сүрөтүн киргизип коем. Ошол жактан өзүңөрдүн фамилияңызды көрүп тактап алсаңыздар болот. Эгерде аяктан өзүңүздү таппасаңыз, окуусунан ошондой чектөөңүз бар болсо, чектөө жаап коюш мүмкүн деп, ошол аэропорттон төлөп, штрафты андан ары жашынака учуп кете берсеңиздер болот. Мурда мындай мүмкүнчүлүк жок эле. Мурда ушул аэропорттон кайра артка кайтарып, пока документтерин бүтүрүп, штрафты төлөгүчөктү бир нече күн өтчү эле. Муну азыр жеңилдетүү системасы Кудай буйрса мамлекет тарабынан жакшы орундалды. Бул чыгууга чектөө эки жарандарга тиешеси жок. Бул алимент төлөгөн жарандарга, себептеген алиментти болсо, бул аял кишиге апасына төлөйт же балага төлөйт. Ошонун негизинде алимент төлөгөндөргө эч кандай тиешеси жок, алименттин карызы болсо. Экинчиси болсо, кылмыш иш кодексинде жазаланган болсо, же болсо ошо кылмыш иши жүрүп аткан учурлар болсо, ошо флажок бар, аны дагы чечүүгө болбойт тилекке каршы. Башка учурларда ошол чыгууга чечүүнө болот. Андан тышкары ошол кара тизме боюнча дагы токтой кетели. Бул биринчи мен айткан нерсе, бул Кыргызстанга тиешелүү. Кара тизмени болсо Орусия тарап чектөө коюп коет, кирүүгө, Россияга кирүүгө. Аны болсо бүгүнкү күндө 50 миңден ашык биздин жарандар кара тизмеге кирген. Амнистия жакын арада болот, жарыяланат деген эч кандай маалымат жок, жакын арада күтүлбөдө. Бирок кара тизмеде бар экениңизди шектелүү болсоңуз, ошо migrant.kg деген сайтка кирип туруп, мен азыр сайттын дагы ссылкасын жазып коем. Ошол жерден бир сыйра карап алсаңыз болот. Ал migrant.kgде 99% мекендештердин тизмеси ошол жерде бар. 2 ай сайын ал жаңыланып турат. 1,5-2 айдын ичинде. Ошо жаңыланган датасы да жазылып турат. Ошо актуальный датаны карап туруп, учарда бир сыйра өзүңөрдү текшерип койсоңуздар болот. А жанагы 1% болсо, бул Россия тарабынан атайын кызмат спецслужбалар аркылуу кара тизмеге кирип калган мекендештер, алар айка чагылдырылбайт. Ошондой мекендештер, сак саламат болуңуздар. Жакшы жаңылыктар болсо айтып турабыз. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши төрагасы мен Кубанычбек Осмонбеков. Көрүшкөнчө.